Рейд болот беле? Общественный транспортто. Канча посадочный место, ошону билесиң? Баардыгы эле бар, биз неме, дальний жүрөбүз да. Суналуу экен, техосмотрубуз келип калыптыр, өтпөйсүзбү? Мейли, өтөбүз. Дөңгөлөгүңүздү алмаштырыңыз, байке. Ооба, жок, жаңы дөңгөлөк, запаска тигине. Просто мен жарылды, койдум да. Эми барып вулканизацияны алмаштырып. Болду, рахмат, мейли, алмаштыр. Мага эчтеке деп айып койгон жок. Мына менин машинам туру, мен эчтеке деп айып койгон жок. Мынакей, а жанагы таштар, көрсөтөйүн, лобовойго монтип кайра монтип эрийт го. Эригенден кийин монтип мына лобовойлорго таштары тийип атыр. Мына мисалы, кичинекей жана аска таштын таштары. Мынакей, кереги жок бизге, байке, чын эле аска таштын кереги жок, сепсин кумун. Жок. Лучше сеппей эле койсун бизге. Мен азыр сеп аткан эмне бул? Кум менен туз сеп атат. Жок. Кум эмес, аска таш. Азыр жүр, көрсөтөйүн, айдап чыгып тияка. Кайсы жерден сеп атат? Ну, азыр Москва, мен эмнеге анда Деп 40 бүтсө. Силер каяка каттайсыңар? Чалдоор, Бишкек каттайт. Дөңгөлөктөр Сиз деле мындай, дөңгөлөгүңүз конечно. жарылса, бир дөңгөлөк Конечно, аласыз. ооба, Анан ооба. экинчисин аласыз, үчүнчүсүн кантип аласыз? Анан айыл жок, лысый саласыз да, эмне кылмак элеңиз? Но Наоборот, сиз, мен лысый түшүнүп атам. дөңгөлөккө кирбейт ал. Жок, түшүнүп атам. А Но моундай дөңгөлөккө сиз кирип кетип элден атат. ташыйсыз. Силер ошону унутпаңыз. Арестовать, штрафын конкретно. Жок дегенде ушу Таласка, Ошко, Жалал Абадка, ушу Кыргызстандын 70% территориясы ошол жак. Ошол жака жок дегенде 10 местого уруксат берип, калган полный программа калкка иштете берсе болот. Айдап кетип атсам, кармабайсыңар. Кетип атасыздарбы? Аркага канча болду? 1,5. 1,5. Вагоны алты место дейт. Каякта алты место бар? А биягын өзү тапшырып, өзү иш саласыңарбы? Кана отсек бар? Отсек жок экен. Сиздер менен чыкпайсыңарбы? Машина стоянка коюлуп.